Ай, давай нормально. Дорогие друзья, скоро начинается старт продаж жилого комплекса «Атмосфер» от строительной компании «Старт Компани». Объект обещает быть сношневательный. Сногсшибательный. Сношневательный. Сногсшибательный. Сношневательный. Проект обещает быть, ну, неплохой. Ни хао ма, шион. Эмне деп атасың? Просто, Бакыт байке, орустарга караганда кытайлар көбүрөөк да, туурабы? Мы же как никак международный организация. Организация. Сүйлөйсүң. Просто мамамды эстеп кеттим. Объект обещает. Бакыт байке, ошол акчаны мен эле берейинчи, рекламага канча алдыңыз? Доллар. Ну тогда давайте снимать, что вы отвлекаетесь, давайте быстрее. Объект обещает быть сношный. Азыр, Бакыт байке, дагы бир жолу кол көтөрүп эле көрүңүзчү мага. Вот эми азыр точно кол көтөрүп көрүңүзчү. Этот прием не работает. Этот объект обещает быть сношневательный. Ну, не получается. Этот объект обещает быть сношневательный. Эми опережение урайын деген. Объект обещает быть сногсшибательным. Муну айта алат экенсиң го. Естественно, сударь, да хранит вас Господь. А не соизволите ли вы еще раз ударить своего холопа, дабы вернуть его бренное сознание в его исконное положение? Я расскажу вам, Рахмат, Бакыт байке, это было как я таскал сношневательно. эту скотину. Когда он пьяный наблевал, я с тротуара собирал. Там был лагман, босо, чучук казы-карта, все содержимое его рта. Потом из желудка выходило, меня и самого чуть-чуть стошнило. Сказал ему: «Бакыт байке, хорош блевать», а ему блевать охота снова. Да сколько ж он съел, смотрите на этого сосыка. Да пожалей работника ты, тазалыха. Я говорил ему: «Бакыт байке, остановись, на нас там смотрят, там милиция». Милиция подошла, несет какую-то ересь, а он продолжает извергать, как дракон Дейнерис. Короче, сутки в обезьяннике. Сейчас не до сатиры. Так мы отмечали покупочку его квартиры. Бакыт байке, мына, мына, бияка узатасыз. Эй, бері қара, бұл қап қара Шымкент, көшедегі шара бара бар жетеді шеттетеді, как будто шетелде. Эй, эй. Не дей аласың, брат? Тоголок баш, кыйшайган каш, итиркейин келе берет, берчи мага таш. Бою кыска, жашы 40та, шыбосу бар анын буттарында. Өзүн сезет, будто Тарковский, бирок кинолорун көрсөң, баары мырковский. Картаң торпок, тартат тик ток, аны көрүп алып көзгө чыгат свисток. Бакыт, сен даун, ана тачдаун, балакай, атып салам сени, пиу пау. Балтикадан бең бең берең бең бең, үйгө барып келтек жейсиң менин жеңимден. Пожаль немножко. Кусать неловко. Соси, морковка. Мен сага атмосфера жөнүндө ыр жаз дегенмин. Бакыт байке, уксаңыз дальше. Бакыт байке слушает это и ругается. Атмосфера накаляется. Атмосфера деген бул жилой комплекс, Старт Компани деген курулуш компаниясынын атынан. Туй, елки, Бакыт байке, сиз нормальный, туура технический задание койбойсузбу? Убара кылып клип тарттырып алдым. Короче, мындай кылабыз, Бакыт байке, азыр студияга барам, кайра башынан жаздырам. Примерно мындай болот да: Бакыт байке купил любовнице квартиру. Күнүндө гапти баштайлы, жан башына литрлеп суудан куялы. Эч ким билбейт муну, бирок бул 7 айлык. Кодойгон бою бар, как Билли Айлиш. Бакыт, у тебя колхозный стайлиш. Колтугуңдун колуң, брат, ты не палишь. Башыңда чачтарың полностью майлиш. Организм 40 градус не понижаешь. Др, токтотолу. Токтотуштун кереги жок, зачем так делать? Мы не пожалеем это маленькое тело. Портит кислород, его жизненное дело. One shot, two shots, завазывай, брателла. Эй, старичок, ты реально никому не нужен. Если даже нужен, то только насекомым на ужин. А чё такое, ты на что-то вдруг обижен? Так вот, знай, таласским андердогом полностью унижен. Купи картошку. Пожать немножко. Кусать неловко. Мен сага эмне жөнүндө жаз дедим эле? Стиль. Стайлиш. Атмосфера турак жайы, Старт Компани курулуш компаниясы, архитектурный стиль жөнүндө жаз деген мен сага. Байке, алардын архитектурный стили иштагы эле болуп атпайбы, курулуп атат, өз убагында бүтүп атат. А биз деген, байке, андеграунд, биз деген жамандап ырдайбыз, биз деген gangsta shit рэп. Мы не добр, мы зло. А эмне анда мен жөнүндө ыр жазасыңар? Байке, айлана чөйрө ажайып кооз болуп атса, сизди караса эле негатив, байке, тим эле кускум келип. Салам алейкум, да. Сизден чыгып аткандай. С вами Зелимхан. Это мой канал Водоканал. Короче, у меня к вам объявление, предостережение. Недавно, короче, вот этот одноклеточный братишка приобрел себе аппарат в очень сомнительном месте, в рассрочку. Ему там выдали Apple ID и сказали: «Двигайся с ним, полностью когда раскидаешь, мы тебе его снимем». И что думаете, произошло? Сразу же на следующий день во всех закрытых телеграм-каналах его голые фотографии, где он с резиновыми утятами плавает сейчас. Теперь вся страна знает, какого цвета у него подмышки и на какой ягодице у него родинка в форме чилийского архипелага сейчас. Кстати, подмышка у него темно-розового цвета. Ну а в целом, Дон, я вам настоятельно рекомендую приобретать аппараты только в официальных магазинах Остор, потому что там 24 месяца рассрочка, без первоначального взноса и без переплат. Самое главное там качество и безопасность. Им абсолютно наплевать, какого цвета у вас подмышки есть. Я вот лично сам с вот этим Huawei двигаюсь, и какой бы он Huawei не был, мне не принципиально есть. Эй, братишка, прикрывай подмышки! Мен сен эмне жөнүндө жаз дедим эле? Кутстрой курулуш компаниясы, Олокон комплексинин квартиралары жөнүндө ыр жаз дегем сага. Бакыт байке, эмне эле постоянно реферируетсиз? Деги предыстория дегенди билбейт экенсиз да, Бакыт байке, драматургия дегенди билбейт экенсиз. Мына жеңеше мисалы сизди үйдөн куугалайт, туурабы? А сиз деген жашаганга жериңиз жок, акчаңыз жок. Зато Олокондо, байке, 7 жылга рассрочка берилет квартира. Могул ырды жеңең укса эмне дейт? Кандай айтасыз, байке? Уже Эй, Ибрашка, короче, по кайфу картинка сделай, как у Эммануэля Лебецки, знаешь, типа композиция, там вот контровой, монтровой, да? И самое главное, короче, вот это лицо размытое сделаешь, и ой, я, братишка, у тебя уже лицо размытое, эй. Короче, потом типа хромокей сделаем, на? Ассаламу алейкум, братья и сестры, да. С вами одинокий гудермесский волк Зелимхан и иссыкульский пингвин Ковальский. Короче, у меня с ним для вас объявление. В городе Бишкек строится целый район под названием ЖК Олокон от компании Кутстрой. Там 15 гектаров территории. Вая, братишка, ты эти масштабы себе представляешь? Ты эти 15 гектаров за 15 лет на своих коротких ножках не пройдешь даже. Валаги, там абсолютно все условия для комфортного проживания детям, старикам, животным, карликам, гномам, хоббитам, нефорам. Вая, братишка, ты вот свою рожу убери, он сбивает меня с мысли, вот так сделай. Все по кайфу расположено, ухожено, облагорожено. Там будет все, кроме твоей рожи. Кстати, про рожи. Недавно мне подписчики спрашивают, что это вот лицо традиционной кавказской национальности делает рядом с этим сморщенным лицом нетрадиционной ориентации. Эй, Ибрашка, точно нельзя говорить слово «пи***, а то вот эти вот традиционные ориентации. Эмне деп атасың? Ты подожди, не пересекай, эй, ой, ты. Короче, смотрите, внизу там вся информация, ознакомитесь и успейте купить себе квартиру. Все, вырубай, Ибрашка. Ты, когда я говорю, меня не пересекай. Ладно, братишка? А то я твои глаза вырву, и там тоже кое-что вырву. Две руки, два шарика, антистресс могу сделать. А еще хуже, я могу тебе вот это колено, видел? В лицо вот так. Шарпей сделать. Новый масштабный жилой комплекс Олокон от компании Кутстрой. Это не просто жилой комплекс, это грандознейший. Грандиознейший. Грандознейший. Грандиознейший. Грандознейший. Грандиознейший. Грандиоз. Бакыт байке, пока ура бериңиз. Гендировочный. Гранд. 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 Мазер. Гранд фазер. Гранд Чероки. Бакыт байке, давайте англисче айтып салабыз. My English perfect. Грандиознейший. Бакыт байке, анысы понятно. Давайте дальше говорить о других перемушеттах. Перемушет. Орус класска тапшырсам болбоду. Грандиознейший. Грандиозный. Грандиозный. Бакыт байке, могу сөзгө уже кускум келип баштады. Да, здравствуйте, Александр Никоферович. Никоферович. Не звони мне, Сашка. Свинья. Свина. Grande, грандио, гранде, грандио, аке, жөн гана зор деп койсок бойбу, э? Анда раса зор десек кандай болот, аке? Грандиознейший, грандиознейший, грандио. Бакыт аке, токтоңуз. Азыр. Дорогие друзья, компания «Ылдан Экспресс» очень быстро и надежно осуществили. Опять? Компания «Ылдам Экспресс» очень быстро и надежно осуществляет доставку. А мен эмне деп атам? Мен ошентип айтып атпаймынбы. Компания «Ылдам Экспресс» очень быстро и надежно доставку осуществляет. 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 Осущ. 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 Сейчас. Сейчас. Азыр. Я кайдан эле ушундай узун сөздөрдү таба аласыз, Бак байке? Же эмне, өзүңүз кыска болсоңуз эле ушундай узун нерселерге өчүңүз барбы? Осуществлять. Осуществлять. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз. Эне тилди сактай билген жаңы доордун муунубуз деп мындай, байке, патриот болбойлубу кичине? Башка тилди эмне кылабыз, байке, өзүбүздүн алтындай өргөн тилибиз турганда, кыргыздын намыской жигити. Азыр орус тилин мугалим саламат. Алло, Екатерина Михайловна. Алло. Нет? Аты болсун. Мои соблазнения. Эмне деп атам, айтып коюңузчу, эмне десе эле. Кийинки рекламаларга алты тамгадан ашпаган сөздөрдү алыңызчы. Мына, мисалы, книга, ушкола, квитанция, цитрамон, учечик деген сөздөр бар го, ошону колдонуп. Сен сүйлөгөндөн тышкары даже санаганды билбейсиңби? Кандайча билбейм, байке? Мына, учечик, мына үч, үч тамга экен да. Осуществили. Короче, байке, мындай кылайлычы, тамга менен отдельно эле айтайынчы, макулбу, э? Мына а, о, о, м, о. Что за непонятный язык это, эй? Эй, байке, стоп! Сиз жаман мыкаачы зөөк экенсиз, э. Эй, сиздин заказ сами вот это осуществляйте, не осуществляйте, это не моя проблема. Эй, эмнеге заправканын баары бензин жыттанып атат? А, эмне, шорпо жыттаныш керекпи, заправка го. Эй, аны айткан жокмун, комнаталардын ичи бензин болуп атат. Ошентип айтпайсызбы, экология бузулуп атпайбы азыр, Бакыт байке? Так. Смог бүт жерди каптап атат. Анан? Бизде DNRG деген экологический таптаза топливо бар. Так. Биз Мурат байке менен охранник болуп алыпчы. Мурат байке менен мындай научно исследовательский работа жүргүзөлү дедик да. Анан кийин жанагы DNRG деген экологический таптаза бензинди алып алып, ошо менен дем алып, мындай. Эй, силер эмне, бензин жыттадыңарбы? Кибитең менен, эй, Мурат байке деген карыган киши каякта жүрөт азыр, каякта? Ал эшикте экологияга зыян келтирип атат. Эмне кылып? Кусуп атат. Эй, мен менен сен, эй, эмне, карачы, кибитең эмне болду? А, нормально? Эмне, карачы. Жакшы эле. Байке, меники таласский организм, между прочим, нормальный. Некоторые дыхательные органы отсутствуют. Мен менен сен. Вообще, Бакыт байке, сиз деле мындай экологияны ойлосоңуз болмок, кээде заправкага келип алып, ары бери басканда мындай метан, пропандарды кое бере бересиз го. Мен менен сен десе, эй, кибитең. Всё, Бакыт байке, макул, урушпай эле коюңузчу. Менде бир суроо бар болчу, Бакыт байке. Сура. Сиз мени постоянно ушинтип видеокамерага тартып турган Инстаграмга эмнеге эле чыгара бересиз, Бакыт байке? Чыгарсам чыгарам, кебетең. Run, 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 run.